технология машиностроения. Анан кийин электро менен жабдуу, электростанция тармактар боюнча бюджеттик эместалар бар. Үстүздөгү жыл 60 миң окуучу мектеп менен кош айтышты. Эми алардын көбү билимин жогорку окуу жайларында улантууга даярданууда. Мен геология тапшырган жатам. Документтерим алып келдим. Юриспруденция же журналистика. Эмне үчүн ал кесипти тандадыңыз? Мага жагат жана мага кызыктуу. Учурда мамлекет өнөр жай, курулуш жана айыл чарба адистерине өтө муктаж. Бирок жаштардын көбү экономика, юриспруденция жана мамлекеттик башкаруу кесиптерине ыктап турат. Кантсе дагы өлкөбүздүн жогорку окуу жайлары каалаган багытта билим берүүгө даяр. Биз баягы классикалык университет болгондон кийин биздин университетте азыркы учурда 53 багыт боюнча студенттерди даярдай алабыз. Бул бакалавр багыты боюнча, ал эми 43 багытта магистратура боюнча студенттерди даярдай алабыз. Учурда 19 000 киши окуган Кыргыз улуттук университети өлкөбүздүн эң ири жана эң популярдуу окуу жайларынын катарын толуктайт. Быйыл 6 000 студентти контракттык негизде, ал эми 800 студентти гранттык негизде кабыл алууну көздөп жатат. Бирок каалоочулар андан кыйла көп. Лингвистика багытына биз гранттык орун алабыз. Ошол жака бир орунга 10-13 балага чейин кетет да, бир орунга. Андан кийинки гранттык орундар болсо биология, биотехнология багытына кетет. Ушул биотехнология багытына дагы бир орунга 5-7 чейин бала тапшырат. Гранттык орундарга талаптын көбүрөөк болушу бекеринен болбосо керек. Окуу жайдын маалыматына ылайык, контракттык негизде окугандардын 60% иш менен камсыз болсо, гранттык негизде окугандардын 86% иш табат. Окуу жайдын аскерге аттанган атууларыбыз үчүн дагы жакшы жаңылыгы бар. Аскер кызматын өтөгөн жактарга дагы артыкчылыктар көрсөтүлүп атат да. Алардын сертификаттары 3 жылдык мөөнөткө чейин жарай берет. Демек 2016, 2017, 2018 жылдары абитуриенттердин сертификаттарын биз кабыл алып, эгерде дагы жөнөкөй жарандар абитуриенттер менен ошо аскер кызматын өтөгөндөрдүн балдары бирдей болуп чыгып калса, артыкчылыкты биз мыйзамга ылайык ошол аскер кызматын өтөгөндөргө да берип атабыз. Ал эми акчанын көзүн карабай билимди эл аралык деңгээлде алам дегендер жеке менчик же эл аралык окуу жайлардын босогосун аттай алат. Башка окуу жайларындагыдай эле Борбор Азиядагы Америка университетинде гранттык орундар каралган эмес. Бирок жалпы республикалык тестирлөөнүн алтын сертификатын алгандар бекер билим алат. Окуу жайында жаңы ачылган кино телевидение жана геология факультеттери кызыгуу жаратууда. Аябай жакшы факультеттер, биздин университетте киностудия бар, отдельная студия. Биздин студенттер уже акта кандайдыр бир краткометражный роликтерди снимать этип уже практика алса болот. Андан тышкары геологияда Кумтөр компаниясына барып, ошол жактан дагы кандай иш жүрүп жатканын көрүп келгенге возможность бар. Гранттык орундарды бөлүштүрүүдө атамекендик экономиканын артыкчылыктуу тармактары үчүн адистерди даярдоо зарылдыгы эске алынган. Орундар кимге буюрса дагы мамлекеттик кесипкөйлөр менен камсыздоо ишине жараса болду. Чыңгыз Турдалиев, Манас Бакешев, Апрель телеканалы.